Калтырып койбоюн дедим, сен акыры айттың, бир күнү жазбам дедим. Э, бала, бир күнү барамын, бир күнү сындырып коемун. Бекмырза атай, неме да, муравейдикине маана мен соодалашкан эмес элем го, Бекмырза атай. Муравейге жооп бере албайм дегенде, 200 000 которуп бергенден кийин эки муравейге дедиңиз беле? Эй, соодалашкандан Аны Кубат менен сүйлөшүп го эми. Пулун сен алгансың да. Жок, пулун мен алып которгом, бирок муравейди Кубат менен сүйлөштүңүз элесиз го. Кубат Мындай. менен эмес, сен пулду сен алгансың, ушундай. Ошондой болгондо негизи азат. Кубатбек дейсиңерби? Жана кытайлык кыргыз менен эки Ал муравейдикин. Бияктабы, Бишкектеби? Жок, Кытайда да телефондон сүйлөшкөн. Кыргызбы? Кытайлык кыргыз. Анан Гражданство каяктагы? Кытайдыкы. Анан муравейдин акчасын, Бекмырза ата, чын мен алгам, бирок Кубатка которуп берген мага. Сиз өзүңүз сүйлөштүңүз. Мен айттым го, кайра айтты го өзүңө, экөөбүз үчөөбүз сүйлөшкөндө айтты. Пулун өзүнө котордум кайра дедиби? Пулун бир муравейдики деп туруп которду, бирок кайра аны нары Нурбек байкеникине дагы жаткызып салган ошол эле пулдучу. Сен которду дедиң, алдым дедиң, туурабы? Андан кийин бир күнү айттың, мага айттың, э деди, пулду ырастап атам, муравейдин пулун неме кылам дедиң эле. Анан муравей калып эле, анан бир күнү баллонго өттүң, баллон алып келет болду, бирөөнү монтаждадым эле, анан мынтти, анан кийин баллон келди дедің, кичине баллон алып келип коюптур дедің, кичине баллонду Кудайбергенге берип алмаштырдым дедің, биринчи эки баллонду саттым дедің, андан кийин дагы экөөнү саттым дедің, андан кийин машинеге жүктөдүм дедің. А болуптур, анан качан десем, коробкасы өлүп калыптыр дедің. А болуптур, качан дедим, коробкасы өлгөн бойдон машинең хам жүрбөдү, өзүң хам чыкпай Ошо кайра алып койду, анан сизге чыга албай койдум да, Бекмырза ата. Алган, ушундай эме, туура түшүн. Анан негизи ошо муравейдикин ошондой болгондо, Азат байке. Мындай кылбайлыкпы? Заявление жазып таштап. Мындай кылбайлыкпы? Сен кандай кылып азыр неметесиң, акчасын бересиңби же кандай кыласың? Акчасын берип кутулам эми. Качан, срогун айтып кой, мындай эркекче бир срогун айт. Срокту айта берет, бирок аткарбайт. Мен муну Эми чечиш керек да бул бирдемке. Даже менин баламдай деп Бир мен жарым жыл аяк өтүп. Бул баланы түрмөгө түшүп калса, сен табасың деп эме кылдым. Даже бир оперге жазып туруп кайра алып койдум. Жазгандан кийин чыкты да мага, ал тапшыра элек эле. Анан кийин ушу Жалал Абадта жүрсөм, оперге эме кылып жүрсөм, билесиң да кайсы опер экенин? Ооба. Жеңиш деген байке. Ооба, десем, мага Чоң эле сумма болот, Бекмырза.